2022-жыл, 1-январь, 2022-жылдын башы. 2021-жылдын декабрь айынын баштарында бул окоптор жок болчу. Бул Баткен областынын, Баткен районунун Самаркандеги айыл өкмөтүнүн территориясы. Бул жак Чарку, тажиктердин Чарку деген айылы, а бул жак Самаркандеги айыл өкмөтүнүн айылы. 2021-жылдын декабрь айларынын баштарында казган бул окопторду. Именно кыргыздын территориясына тажиктер келип казган. Бул жакта дагы үчөө, үч окоп бар. Бул төртүнчү окоп. Бул бешинчи окоп. Бул болсо алтынчы окоп. 7, 8. Бул тогузунчу окоп. Бул 10-окоп. Ал жерде дагы төрт окоп. 13 окоп экен. Именно ушул Самаркандек территориясына казылган окоптор, тажиктин пограндары казган. Урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу УКМК жетекчиси Камчыбек Ташиев, сиздерге кайрылабыз. Баткен областына боевой техникалар, ок дарыларды, камсыздоо муздарды суранабыз.